екі айдын арысы қайсы берісі кайсы дедим айдан кейін шайлоңыр болот экен азыр мындай эртелеп эле ызы чуу болбой ошо апрелде эле шайлоңорду өткөрүп алгыла дедим ушуга макул болгула мен силерден суранам дедим азыр эки бөлүнүп чабышып өзүңөр ушу дин аалымдары болсоңор бүтүндөй кыргызстанга ушул маданияттуулукту ыймандуулукту үйрөтө турган аксакалдар болсоңор анан бири бириңер менен ушинтип чабышып отурганыңар бул жакшы эмес деп өзүлөрүнө беттерин айттым алар өзүлөрү деле макул болду арбу десем мақұл болды кетті кетті. Емі, ә, баяқы қаражат қаражат маселесинен коюп аткан претензияңар болса, және жеп қойды ичип қойды деген претензияңар болсо мага ишенсеңер мен мындай ә, бухгалтер жіберіп, кассасын текшертип анан сіздерге ұшы, наразы болуп тарапқа мен отчетум берейин ага бір 10-15 күн уақыт керек маған уақыт берсеңер мен текшертип берейин дагы анан силерге киргизбей атса силерде мынакей Бақыт нурдинов деген комиссиясынын төрагасы бар экен баягы текшерүү комиссиясынын ушулардын ичине кошуп баягы жіберіп баягы бухгалтерди анан текшертип туруп анан сілерге маалымат берелі деп ошо менен мақылдашып татынакай бири бири бір анан тарап кетишкен Бұл ошо инагурациянын алды болчу датасы так эсимде